Сапаттуу билим жана татыктуу тарбия ээси болууну каалагандар үчүн Хусейн Карасаев атындагы Ысык Көл лицейинин жетишкендиктери. Республика боюнча «Алтын тамга» мамлекеттик жыйынтыктоочу сынагында эң көп окуучу катышып, сегиз кызыл аттестат алган лицей катары таанылдык. Ошондой эле республикалык олимпиаданын жыйынтыгы боюнча жети окуучу биринчи орун, төрт окуучу экинчи орундарды ээлешти. Жалпы республикалык тестирлөөдө эки бүтүрүүчүбүз президенттин колунан алтын сертификат алып кайтты. 2019-2020 окуу жылында 10дон ашуун окуучубуз дүйнөнүн топ 100 университетине бюджеттик негизде өтүшүп, билим алышууда. Июль айында өткөн эл аралык Менделеев олимпиадасынан окуучуларыбыз күмүш жана коло медалга ээ болушту. Бул акыркы 10 жылдан берки өлкөнүн алгачкы күмүш медали. Ошондой эле 52-эл аралык химия олимпиадасында күмүш жана коло медалга ээ болдук. Бүгүнкү күндө аталган лицей жетинчи класска жана биринчи класстан 10-класска чейин окуучуларды кабыл алууда. Хусейн Карасаев атындагы Ысык Көл лицейи: билимдүүгө дүйнө жарык.